Андан тышкары Рамазанда айтканбыз, мусулман адам өзүнүн колунан келген жакшылыгынын бардыгын Рамазанга жумшаш керек. Орозодо. Эмне жакшылык кыла аласыз? Рамазанга жумшаңыз. Анын сырын жана айттык, себеби Кудайым өзү Рамазанда, ороз айында Куранды түшүргөн, Курандан ашкан жакшылык жок адам баласына. Пайгамбарыбыз ороз айында ушунчалык жакшылыкты кылган, башка бирөөлөр андай жакшылык кыла алган эмес. Андан пайгамбарыбыздын сахабалары ошондой кылып келген. Биз дагы колубуздан келишинче ошолордун жолуна карап, болгон жакшылыгыңызды ороз айында көрсөтө алсаңыз, көрсөтүңүз. Анан бир-эки берде маселелер бар, орозого дагы байланыштуу. Ошол маселелерге токтолобуз. Орозодун ар бир күнүнө өз-өзүнчө ниет кылыш керекпи? Же Рамазандын башында эле 30 күнгө бир ниет кылып койсо жетеби? Мазхабтар арасында бираз айырмачылыктар бар. Бирок 4 мазхаб бар. Имам Азам Абу Ханифа рахималлаху Ханафи мазхабы, Имам Шафии мазхабы, Имам Ахмад ибн Хамбал Хамбали мазхабы, анан Имам Маликтин Маликилер мазхабы бар. Ошол 4 мазхабтын ичинен Малики мазхабында, Имам Маликтин мазхабында орозонун башында бир ниет кылып койсо 30 күнгө жетет дейт. Калган 3 мазхабта Ханафи, Шафии, Хамбали 3 мазхабта ар бир күнүнө өзүнчө ниет кылыш керек дейт. Биз көпчүлүк Ханафи мазхабында Кыргызстанда өзүбүздү күн биле турган болсок, ар бир күнгө өзүнчө ниет кылыныш керек биздин мазхабта. Орозонун башында 30 күнгө бир ниет кылып коюу болбойт. Ар бир күнгө өзүнчө ниет кылыныш керек. Ниеттин учуру кайсыл? Ниеттин учуру биздин мазхабта кеч мына азыр шамдан кийин кеч киргенден баштап эле эртеңки күндүн орозосуна ниет кылсаңыз боло берет. Эрте менен таң атканга чейин, саарлык ичкенге чейин, саарлык ичкенден кийин деле саарлык ичип койдуңуз, бирок чындап эл катары эле туруп элишти ичип алдыңыз, жакшы деле көңүлүңүздөн бир ниет өтпөптүр. Анан ойлонуп кеттиңиз дагы, саат күн чыккандан кийин эсиңизге келип кетти. Мен ниет деле кылбапмын. Дал басып тура калып, саат чыңгыраганда туруп мындагы даяр тамакты ичип алыпмын, жатып алыпмын. Ойлонсом. Десе, биздин мазхабта ага уруксат, түшкө чейин ниет кылса жарайт. Башка мазхабтарда бар, түшкө чейин ниет кылса жарабайт. Биздин мазхабта ошондой жеңилчилик. Орозону демек сиз эртеңки орозонучу түндө ниет кыла албай калсаңыз, эрте менен саарлыкта турбай калдыңыз, ниет кылбай калдыңыз, күн чыккандан кийин турдуңуз, багымда токуп жаткансыз, анда эсиңизге деле келбеди. Анан туруп күн чыккандан кийин билип атасыз, бүгүн орозо эмес беле. Эртеден бери эстеп көрсөңүз, тамак ичпепсиз, саарлыкка турган эмессиз, орозону ниет кылып улантып кете бересиз. Демек, того терем не болду? Биздин мазхабта, Ханафи мазхабында ар бир күнгө өзүнчө ниет кылыш керек. 30 күнгө бир ниет кылган болбойт. Ал Малики мазхабында болот, Шафии, Хамбали, Ханафи 3 мазхабта андай болбойт, ар бир күнгө өзүнчө ниет кылыш керек.